18 milyar som summasında plandalууда. Bugün Transport Kommunikasyalar Arhitektura jana Kuruluş boyunca komitetinin jıyınında Kırgız Respublikasının 2025 yılga respublikalık bütçesi jana 2026-2027 yıllarga plandaştıruu mezgili jönündө мыйзам долбоору каралды. Каржы министрлиги 2025 жылга карата бюджетти 700,5 миллиард сомго жеткирүү пландалганын маалымдап, аталган көрсөткүчкө жетүү үчүн төмөнкүлөрдү атады. 2025 жылга биз консолидацияланган бюджеттин ресурстарын 700,5 миллиард сом суммасында жана андан ары жыл ичинде өсүүнү пландаштырып жатабыз. Бул көрсөткүчтү аткаруу үчүн төмөнкү иштер жүргүзүлөт. Мамлекеттик баалуу кагаздарды тышкы рынокко чыгаруу бул чет өлкөлүк инвестицияларды тартууга мүмкүндүк берет. İçki investisyalarda stimuldaştıruu üçün içki fondoluk rınak dönüktürü, önükkün içki fondoluk rınak içki investorlarda tartuğa mümkündük beret. Ambitsalu mildet fondoluk birjanın jügürtüüsün içki dün produksiyanın 5%'na çeyin göğüytü. Degeni menen deputat İskak Masalyev ministerliktin bayandamasına kanaattanbay, bir jıl murun ayrım jeke adamdar jana mekemeler tarafından bütçeke bir neçe milyard som ziyan keltirildi dep çıkkan maalımat boyunca surady. Taktap aytkanda Masalyev, bultır jaratılış resurslar ministerliği değerlik 1 milyard somgo tenderdin şartların buzganın eske saldı. Kan malumatına bergen kağızlarına ruhmuş bolup turat. Demek akça jaynap ketip tur, jetpey kalıp aşıp atat. Bolsun siler aytkanda, bolsun. Birok emnegedir bizge arız menen kayrılgandar köptögön суроолорду коюп атат. Biz hazır bütçeti bekitebiz. Kiyimki jılka, anan kelerki 2 jılga. 26-27'ye. 2 jıldan beri 1 jıl umurda çoğ kılmış işler kozgolgon bolcu. Госкомприроддан миллиард сомго жакын тендер бузуу жол болгон. Автомобилдин транспорт боюнча миллиард сомго жакын жол курулуш бузуулар болгон. Бир гана жанын бөлтүрк эле өзү 1 миллиард сомго бузуулар болду. Ошолор бюджеттин акчасы кайтып келди же кайткан жокпу? Тилекке каршы жыйында бул суроого эч ким так жооп бере алган жок. Ал ортодо эл өкүлү Бактыбек Сыдыков, саламаттыкты сактоо, айыл чарба жана башка министрликтерде келерки жылга карата бюджети өскөнүн билдирип, анын себебине кызыкты. Центризбирком, тышкы иштер министрлиги, экономика жана коммерция министрлиги, саламаттык сактоо министрлиги. Ушулардын бардыгы баягы азыркы бюджеттен 25-нчи жылкы бюджетке көбөйүп тур да. Ошо эмне себептен болду? Жана белгилүү болуп атат. Жана выбор негизинде биз азыр мына жергиликтүү бюджет, жергиликтүү избирательный система башталып атат. Ошого биз быйылды карап бердик. Анан эки жылга улантуу жумуштары бар. Ошо менен байланыштуу өсүш бар да. Көрүп саламат сактоо министрлиги быйыл болсо медиктерге айлык көбөйткөнбүз, айлыктар көбөйткөнбүз, айлыктарды. Эки жылы толугу менен годовой ишлен менен ошо өсүш ошону көрүнүп турат да. Айыл чарба министрлиги 6,5 миллиарддан 14 миллиардга чейин көбөйүп атат. Бул эмне? Бул биринчиден жана азыр айтып кеткендей жана ирригационный системаны жакшыртуу боюнча биз эмки жылга көңүл буруп ошо жерге 800 миллион сом жана капитал гана да 1 миллиард сом бул жаңы технологиялар алып келүү боюнча. Жыйында муну менен катар аз камсыз болгон үй бүлөлөргө берилген үй бүлөгө көмөкчүлүк пулду көтөрүү маселеси да көтөрүлдү. Башкача айтканда депутат Элдар Абакиров бүгүнкү күндөгү инфляцияны эске алып келерки жылы анын суммасын жогорулатуу керектигин билдирди. Биз региондорду кыдыргандачы Алмаз Кушбекович, мына мисал бир 2 жума мурун мен Токмоктон коомдук кабылдама кылып ачтым. Бир эже келди. 9 баласы бар экен. Күйөөсү 60'ка чыгып калыптыр, инвалид экен. Өзү глобуста уборчусу болуп иштейт экен. Үйү жок. 9 баланын кичүүсү 6'да, улуусу 26'да. Бир үй бүлөгө көмөк алат экен, жана сиз айткан 1200 канча сомдо. Анан плюс өзү 20,000 сом бир уборчуса катар айлык алат экен. Кантип жашаш керек ал адам? Эми андайлар көппү, азбы мен билбейм, бирок андай адамдарга менин оюмча берилиш керек да үй бүлөгө көмөк. Анан инфляцияга жараша ал бир туура сумма берилиш керек. Бирок министр депутаттын сунушун колдобой турганын, жүлүк пулду көтөрсө башка жагынан да чыгымдар көбөйө турганын айтты. Көтөрүш керек, ошо 25'ке көтөрөсүздөрбү, план барбы? Кичине коюп туруш керек. Эмнеге? Азыр социалдык тармакта мына презентация көрсөттүк бүгүнкү күндө. Актив финактив риск албаганда бул социалдык тармак бүгүнкү күндө 38% же 180 миллиард сом.
кошумча азыр бир жерди көтөрөм дегенде бул системна баарын жерге көтөрүлөт. Ошондо биз социалдык чыгымдардан чыга албайбыз. Ошондо экономист проект токтотушубуз керек. Баарларды. Ошончо биз муну этап-этап менен авалап карап кетебиз. Анча биз аны колдоп бере албайбыз. Абакиров үйбүлөгө көмөкчүлүк болдун акчасын көбөйтүү демилгесин жогорку кеңештин жалпы жыйынында көтөрө турганын билдирди. Белгилей кетсек, учурда үйбүлөгө көмөкчүлүк болдун суммасы 1200 сомду түзөт. Айтурган Жапаркулова, Мурадил Муратбеков, Нио ТВ.